Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, ошондой эле грузовой вулканизация, мына шиномонтаж станогуну алуучулар, сиздерге бир жолу дагы кайрылып коеюн, себеби мага көптөгөн звоноктор келип атат, эмнелери бар, эмнесин кошуп бересиң депчи. Азыр мынакей станоктун өзү турат, мынакей көрдүңүздөр, бул азыр тартылып жатат. Буга чейин дагы мына сүрөттөрүн, видеолорун көрсөңүздөр керек. Негизи мынакей ушул компрессор бар, бул дагы төрт поршундук, үч фаза менен иштейт. Ушунусун кошуп берем мына станокко кошуп. Анан мынакей көрүп атасыздар, баллон чечкен жанагы пистолети деп койсок болот. Анан мынакей беш головкасы бар. Андан кийин ушул мына шлангларды көрүп атасыздар, бир 30 метр ашыгыраак чоң шлангыдан, өтө катуу, мощный иштейт. Азыр мынакей ушуну кошуп берем. Өзүнүн ломдору бар, мынакей ошол ломуну кошуп берем. Могу ломду жана дискага кымчып неметкени. Азыр дагы мынакей жамай турган эми майда чүйдөсү, ушуну кошуп берем. Мына клейин да кошуп берейин. Андан кийин мынакей көрүп атасыздар, домкрат, 50 тонналык домкраты бар, ушуну кошуп берем. Мынакей сүрөттө көргөнүңүздөрдөй эсептелип эле баллон жасаган. Алам дегендер болсо, экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Только сиздерден сураныч, ала турган адамдар гана звонок кылсаңыздар. Мынакей бүт баары иштейт. Токтон үзөсүздөр, кайра саясыздар, алып барып иштете бересиздер. Мынакей сиздерге азыр иштетип да көргөзөйлү. Үнү дагы мынакей акыры мындай сонун иштейт. Айландырганыбыз мынакей. Көрдүңүздөр да, урматтуу көрүүчүлөр, алуучулар, мынакей бүт баары сонун иштейт. Бул кандай десем, эми жаңы деп айтпайм, негизи жаңы алынган, бирок эч канча иштетилген эмес. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрдүңүздөр, эң кызык эле жери баасы болсо 680 000 сом деп жатамын. Реальный алуучулар гана звонок кылыңыздар, сиздерден сураныч.